Ассалому алейкум, урматтуу, кадырлуу коноктор, аталар, апалар, баарыңыздар кош келипсиздер. Биз азыр ишкер агаларыбыз айтып кетти. Эми бул жерде мен өзгөчө эле бир нерсени айтып коеюн. Эми баарынын оюнда болот, эми жаңы келаткандар бар, ушул жердин тургундары бар. 12-чи маркетке эле берип эле байып аткан баягы тириш экен дебеңиздер. Байкем айткандай, биз ушул кайрымдуулук фонддо иштейбиз. Бул фонд журтубуздун жети дубанында бар. Ошонун ичинде өзгөчө бул агаларыбыз деле ушундай, баягы айтат го, жакшылыкты жашырып кылыш керек же болбосо жарыя кылып кылыш керек депчи. Көпчүлүгүн ушу жашырып кылат. Өзгөчө ушул жерде эмне алып аткан болсоңуздар, ыраазы болуп ала бериңиздер. Айтып кетчү нерсе, бул агаларыбыздын колдоосу менен бир эмес, бир канча үй бүлөнү үй менен камсызган, үй бүлө үй менен камсызган бул ишкана. Бул ишкананын аркасында, байкебиздин аркасында ушундай сонун командасы бар, жааматы бар, ишенген жигит кыздары бар. Ошо агаларыбыздын колдоосу менен өтө көп жакшылык иштер болот, эжекелер. Канчалаган кудайдын ыйык күндө, ыйык рамазан айларында канчалаган адамдардын ооз ачырып, аларга кубаныч тартуулап, бунун баары бирок сиздер да аркасында себепчисиздер. Ушул жерден алып атасыздар, бир сомдон пайда калса дагы, бул агаларыбыз тапканына тең бөлүшүп атат. Иншаллах, бул биз сиздердин алдыңыздарда айтып атабыз. Кудай таалам, иншаллах, о дүйнөдө барсак, Алланын алдында биз ушуну айта алабыз, анткени биз күбөбүз, ошо иштин үстүндө чогуу жүрөбүз. Жана байке, жеңе, ушул маркет кут болсун. Буюрса, бунун артынан дагы көптөгөн маркет ачыңыздар. Жана өзгөчө ушул сиздерге путуңуздарга пут, колуңуздарга кол болгон, өзгөчө мына жаныңыздардагы жетекчи командаңыздарга да терең ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздар кош келипсиздер, чоң рахмат.